Аткан ишибиз Альянс Алтын фонду тарабынан бизге жардам берип атат. Бул жерге катышкандар бизден аким катышты, губернатор катышты. Анан негизинен Алтын Альянс фонду 1 600 000 сом каражат бөлүп, биз ушу кайрылганбыз, биздин сурообузду канааттандырды и ушул ремонттор жүрүп атыр. Бул жер аябай начар абалда эле. Азыр көрүп атасыздар, кандай оңолуп келатыр. Бул кире беришти, бул регистратура болот, биздин кабыл алуучу. Биринчи бөлмөсү процедурный кабинет, эки бөлмөсү могу кары картаңдар жашап калгандар экинчи этажга чыгууга оор болгондуктан, биринчи этажга терапевт, анан кардиологду коеюн деп атабыз. Сразу ушул жерден келип эле кыйналбай керектүү уколдорун, капельницаларын алып, анан кайра жаныбызда аптека бар, стоматология бар. Ушу келген бейтаптарга шарт түзүп берүүгө аракет кылып атабыз. Ошол биз рахмат айтабыз ушу Альянс Алтын фондуна, акционерлерге. Элдин баары сүйүнүп атат. Улам жаңырган сайын эл сүйүнөт. Себеби дегенде, азыр заманбап, азыр деген жанагы мамлекетибиздин өнүгүп, мамлекетибиз алдыга жылган бир заманбап убак келди.